тоолуу өлкө. Анын аймагында коз жерлери толтура. Кыялымда көл турбаса шарпылдап, ырларымда анда кандай касиет. Кыргыз бермети ысык көлсүз Кыргызстандын толук сулуулугун элестетүүгө мүмкүн болбогондой эле акындардын алпы алыкуусуз кыргыз поэзиясы жөнүндө сөз кылбай калуу мүмкүн эмес. Алыкуу дайым көлдү жээктеп басар эле. Мунун себеби да ысык көлдүн касиетинде. Баарыбызга белгилүү бул ырында ысык көл кээде тынч да, кээде толкун. Толкуса, толкунуна тең ортокмун. Турмушта сендей жолдош күтсөм дагы, бир сыртуу сендей жолдош күткөн жок. Мен көлдүн жээгинде турам, пейзажга соктонам. Жаратылыш ар дайым коз, мени бактылуу кылат. Мен күн сайын рахаттанууга даярмын. Жаратылыштын жымжырттыгы мени өзүнө тартып, жалбырактардын шыңгыраган, же куштайган канаттуулардын үнүн угуп отурам. Айрыкча жайдын кечинде, тынч аба айында, күн чыкканда көлдө коз. Күн акырындык менен жылып, ачык түстөр асманга жайылат. Акырындап жылдыздар да жаркырай баштайт. Бирок жаман аба айында сиз аны тааныбайсыз. Бирөөнү коркуткандай узучу түшөт. Көлдү салыштыра тургандай эч нерсе жок. Көл бул ар бир адам алакан менен тыя алышы үчүн жаралган асман бөлүгү.